Төрөбаев Асылбек Жээнбековго шыйпаңдай баштадыбы. Өнүгүү Прогресс партиясынын жетекчиси Бакыт Төрөбаев президенттик шайлоодон кийин кашыктап чогулткан кадырынан айрылып, жээликкен таз, демиңде бас болуп, мурунку таз кейпине келди. Саясий чөйрөдө салмактуу саясатчы катары элге төбөсү көрүнө баштады эле, түп-түз жерден оңкосунан сайылып аутка кетти. Коомчулук Төрөбаевди саясатчы катары эмес, жеке кызыкчылык үчүн баарына даяр болгон жеңил ойлуу, күн тийген жердин күкүгү болгон кубулма жүзүн көргөндө жерге түкүргөнгө аргасыз болушту. Дээринде иш билге, туруктуу, кайраттуу сапаты жок адам саясатчы болуп жарытпай тура. Бирок мындайлар мурдуна карап пышкырып, алына карап иш кылбайт экен. Качан болсо колу жетпеске умтулат. Максатына жетиш үчүн кимдин колуна бийлик болсо, колтугуна кирип, алдына көлдөң болуп төшөлөт. Мына президенттик шайлоодо Жээнбековго каршы иштеп, Бабановдун колуна суу куюп жүрдү эле, эми болсо Асылбек Жээнбековго киргенге жылчык издеп, шыйпаңдап жүрөт. Анан ушундай байкуштар кантип эл камын көрө алат деп жазат Фабула KG. Ал эми Аргумент KG сайтка жарыялады. Эгерде Бакыт Төрөбаев тууралуу жеке пикириңиздер болсо, комментарий калтырыңыздар. Жана ошондой эле кыргыз саясатындагы атуулдардын бүгүнкү абалы жана ишмердүүлүгү туурасында дагы билдирүүңүздөрдү калтырыңыздар. Мыкты билдирүүлөр болсо биздин YouTube каналыбызга жайгаштырылат.